Assalamu alaikum туғандар, амансыздарбы? Бүгін число 5 июнь 2025 жыл туғандар, Ноқат центрі. Погода аябай сон болып жатат туғандар. Bir-birden лайк басып көрүсө. Бұл видео жөн гана видео, ушул Ноқатты сагынгандар үчүн. Көрүп бир аз болсо дагы сагынышын жазып алса жакшы болот. Saat 5:30 болду, кечки саат. Туғандар, Ноқат центрі. Тарбуздардың килограммы уже 35 сомго түшүп калыптыр. Ошол жерде дарбыз сатып атат жана. Сурап коюнчу азыр дагы. Şef kaçıdan gel kilogram? 40 сом demek ki. 40 som. Bu sortu böyle şey darбыз eken. 35 de attı. Alo, pizza бұл жер қайда башынан açıldı. Бұл жерде мурунку эски местасы ушул балмуздак эле, кайра эле ушул балмуздак жаңыланып, Ало pizza деп ат коюлуп, жаңыдан ачылган чагы. Ноқаттын жолу мына ушундай болуп бүткөн. Уже эксплойтинг басылган. Жашна болуп буюрса.